Мадумаров, Бүтүн Кыргызстан. Урматтуу Каныбек мырза, 31 жылдын ичинде 20-министр экенсиз. 28 жылдын ичинде 15 министр болуптур. Соңку 2 жыл 4 айдын ичинде бешинчи министр экенсиз. Ошол 20 министрдин баарына президент мектептеги ата энеден акча чогултууну токтотуңуз дегенде, бүгүн токтотобуз дейт, бүгүн токтотобуз дейт. Кечээ сиз дагы токтотобуз дептирсиз. Кантип, айтыңызчы? Бир маселени төрт багытка бөлсөк, президент мынтип айтты: мектептерде жана чарбалык инвентарь деп коет, жууп тазалаганга кете турган бор, швабра, тряпкалары орточосунан 50 000 сом кетет экен бир жылга. Президент мен өзүм фондустан берем деди. Эсептеп чыктык, негизинен эң татаал райондорго, бул албетте билесиздер, Баткен, Нарынга, анан аз камсыз болгон үй бүлөлөргө. Муну Акылбек Үсөнбаевичтин эсеби боюнча 220 000ден ашык үй бүлө, таптакыр ошол үчөөнөн бошотолу деп атабыз. Биринчи күнү бул боюнча мен президентке өзүмдүн баяндамамды жөнөтөм, азыр даярдап атышат. Экинчи багытта статьяда каралбаган жагдайлар бар: кароолчуга төлөш керек, мектептин коопсуздугу бар, мектепке инвентарь алабыз деп атат, жаңы доска алабыз деп атышат. Үчүнчү, кээ бирөөлөр кошумча тамак жана башталыш тамак ашка кошумча берели, сапаттуу түзсүн дегендер бар. Аларды ушул суммадан ашырбашыңар керек деген квотаны коюп, бирок аны ата энелер ассоциациясы, айылдык кеңештин депутаттары, айылдык коомчулук, мугалимдер чогуу контролдосо да, биз ошонун порталга киргизип, ал дайым электрондук болот, канча акча түштү, ким кетти. Кимден түшөт ал акча? Ошого ыктыярдуу түрдө айылдык мектептер макул болгон сумма биз. Кечиресиз, токтоңуз. Сиз депутат катары эле сүйлөп атасыз. Ыктыярдуу деген баары эле ыктыярдуу берип атат да. Мындай да, сиз абдан жакшы билесиз, статьяда каралбаган бюджеттер бар. Аны кантип мектептин директору чече алат? Кароолчуга жок болсо, силер аны бюджеттен карап бербесеңер, мектепти ким кайтарыш керек? Жок, силер сурагыла да. Суранып, сиз айткандай, 31 жыл суранып келип ала албаган бүгүн аларыма күмөнүм бар. Өкмөт суранган бюджетти мен бекитпей койгон парламентти көрө элекмин. Макул, сурана алалы, Акылбек Үсөнбаевич. Сиз бир жолку бир мисал келтириңизчи, өкмөт бюджет сурады, парламент колдобой койду деп. Барбы ушул 32 жылдын тарыхында? Мен сиздерге биринчи жолу келип атам өкмөттүн атынан. Жок, мына ушинтип башталат, акырын акырын башталат. Мына эми азыр айттыңыз, ыктыяры менен төлөсө. Жок, ата энелер макул болуш керек да ошого. Макул да, бүт баары макул болбогонуна, макул болбосо, баласын, кызын чыгарып коет да эшикке. Мындай кылып сөз менен ойнобогула да, калп сүйлөбөгүлө да. Бизде граждандык коом күчтүү эле. Мына. Айылдык кеңештин депутаттары деген бар. Мен окуп калдым, мектептеги ушул акча жыйнаганды токтотуңуз десе, бүгүн токтотом дегендей болгондой жоопту уктум да, мен окудум. Мен сиздин суроого үчүнчүсүн да толук жооп берип коеюн. Үчүнчүсү өнүгүүгө кетсе деп атабыз. Себеби Ысык Көлдө Ысык Көл фондусу бар, Нарында Кумтөрдөн түшкөн фонд бар, Жалал Абадта Аксы, Чаткалда алтын кени бар, Чүйдө алтын кен кени бар, жер үй бар. Ошолордон ашып кетсе бир жылга, жана сиз айткан, экөөбүз айткан кароолчуга, тамак ашка кошумча берүү үчүн жана инвентарь алыш үчүн 3-5 миллион сом кетет экен. Биз ошолордон сураналы деп атабыз. Суранбагыла, силер мыйзам жолу менен киргизгиле. Жок, ошону сураналы деп атабыз. Макул, сизге, сиз министр экенсиз, 20-, сизге ушундай барат экен. А 21-си келсе эмне болот? Баары мыйзам менен болуш керек, мыйзам менен тыюу салыныш керек. Мына биз азыр мугалимдердин саясий кампанияларга чакыруусуна тыюу салдык. Шайлоо, референдум дегенде мугалимдерди көчөгө кууп чыкканга тыюу салдык ошол берене менен. Ушул сыяктуу ата энеден акча жыйноо ар кандай шылтоо менен табылат ал. Анан айтасыз, өз эрки менен. Өз эрки менен бир тыйын бербейт бирөө. Баласын же кызын тургузуп коюп, класстын алдында уят кыласыңар, ыйлайт келип, анан атасын кыйнайт, апасын кыйнайт, бер эле, бер, жалгыз калыптырмын деп. Ушуну кантип тыясыз деген маселе коюп атам мен. Мен негизгисин айттым. Президент айткан маселе финансы чечсе, 1-сентябрга карата жанагы үч маселени тыя алабыз. Биринчиден, эң татаал, чек арага жакын жайгашкан аймактарда таптакыр жокко чыгат жана үчөөнө чогултуу боюнча. Экинчи, кедей үй бүлөлөргө, жардамга муктаж үйлөргө такыр жок. Бөлөгү, финансылык булагы жок турса, мен эч убада бере албайм ага. Мына ушундай болуш керек да. Мен убада бере албайм деш керек анда, себеби 2 айдан кийин эле жолугабыз кайра. Анан Мадумаров 10 жылдан бери баллон системасынан кайтып, совет системасына кирели деп жарыя салып келди. Баардык тепкиге калып кеттим. Кечээ Путин ушуну жарыялап койду эле, кудай берип калды, мына жигиттин жигити экен, адам экен деп. Сиздин пикириңиз кандай? Негизинен үч бөлүмдөн көрүп атам. Биринчи, биздин адамдар, ошол Францияда магистратураны бүтүп келген кыргыз кыз кантип педагогиканы башкарыш керек боюнча адис экен, магистр экен. Ал Кыргызстанды кыдырса, андай метод Мадаминовдо бар экен, Орозалы Сейдилкановдо бар экен. Алар бүгүнкү күндүн, Таласта бар Аманашвили деген, бүгүнкү күндүн эң чоң педагогдору ушул үч киши да. Биз тыштан үйрөнбөй эле, ушул үч кишиден үйрөнбөйлү. Ошол методдор мага жагат, биринчи. Экинчи, советтик педагогиканын да чоң тажрыйбасы бар, аны да алалы. Үчүнчү, бүгүнкү күндө дүйнөлүк жетишкендиктери бар өлкөлөр бар. Аларды биз кийинки чоң парламенттик отурумда айтабыз, алардын тажрыйбасын эске алалы да. Мисалы үчүн, Казакстан 18-жылы баштады эле, 5 жылда үзүрүн берип баштады. Үч негизги бөлүктөн: улуттук тажрыйба, советтик тажрыйба, дүйнөлүк тажрыйба. Ошондо кандай болот? Ошондо биргелешкен модель. Совет системасына. Кыргызстандын өзүнүн билим берүү модели чыгат. Аны сиздер менен бирге талкуулап, ойлоп, мыйзам актысы катары кабыл алабыз. Алар сиздердин катышууңуздар менен кабылданат. Жакшы. Азыр билим берүү министрлигинин бюджети канча экен? Жалпы Кыргызстан боюнча билим берүүгө кеткендиги 49 миллиард 500 миллион сом. Эгерде Акылбек Үсөнбаевич убада кылган завучтарга, директорге кошумча берсе, 50 миллиард болот. Бирок биздин аппараттыкы 123 миллион эле сом. Менин колуман келе турган, кол койгон акчам ошо. Калганы ар бир статьяда каралган. А сиз айтып аткан жолго түшүш үчүн канча каражат керек? Кайсы жолго дейсиз? Баягы үчөөнү бириктирип, бир жол кылабыз деп аткан. Аны эсептеп чыгыш керек, аны чоң функционалдык анализ керек, ага мен азыр жооп бере албайм. Сиздин алдыңыздагы министр эмне себептен кетиптир, кызыккан жоксузбу? Мен так билбейт экенмин. Алмаз Акунжанович барбы ушул жерде? Ким жооп берет экен ушуну? Себеп ошол кишини бекитип атканыбызда дагы айтканда, жападан жалгыз бүтүндөй практик тажрыйбасы ушундай ашып ташып батпай атканынан ушул жерге алып баратабыз деген да. Эмне болуптур ушул 4 айдын ичинде? Алдап койду. Ким барбы мындай бир жооп бере турган? Убактыны токтоткула, жигиттер, мен кайталап берип атам тактап. Сурооңузду айтыңыз, Адахан Кимсанбаевич, мына. Убакытты жылдырбагыла да анда. Алмаз Акунжанович, 4 ай башта 19-унчу билим берүү министрин сунуштап атканда айттыңар эле да, бул практика экен. Мындай практика, убакытты токтоткула дейм, жигиттер. 30 секундта турган токтотуп тургула ошону. Аябай сонун, мындан өткөн бир талапкер таппадык деп дегендей мүнөздөмө бердиңер эле. Эмне үчүн 4 айдан кийин аны бошотуп атасыңар? Саламатсыздарбы дагы бир жолу, урматтуу депутаттар. Мурдакы, мына мурунку министр Мамбетакунов Уланбек Эсенбекович. Эми бул президенттин укугу, анан президент чечти, аны баарыңыздар көрдүңүздөр. Ошондуктан ал мага мен, эгер туура көрсөңүз, мен комментарий кылбай эле коеюн, кыла албайм да. Рахмат. Адахан Кимсанбаевичтин 12 секунду жок болуп кетти, ошо 12 секунд берип койгула. Жок, сизди ушул толук кандуу жооп берет деп жиберди да. Ушундай суроо пайда болот да. Биз коюп атканда мактайбыз дагы, анан кетиргенден кийин бата кылып коебуз дагы, бар, бара бер деп коебуз. Эмне үчүн? Эмне үчүн кадрлар менен мындай мамиле болбош керек да? Туура айтасыз, кадр менен баягы аябай кыйын экен, аны деле баарыңыздар сезип атасыздар. Баардыгы эле президент эле ою ошол реформалар жасап батыраак жылсак экен деген ой менен да. Анан сиздердин деле оюңуздар ошол. Ошондуктан Каныбек Капашовду колдоп бериңиздер. Рахмат.